Жыл башынан бери Кыргызстанда күйүүчү майлардын баасы жогорулагандын гана үстүндө ошол эле учурда мамлекеттик органдар берген маалыматтар менен айдоочулардын айткандары эки башка чыгууда. Маселен, ошол эле нефти трейдерлер ассоциациясы акыркы 2 айда бензиндин түрүнө жараша 4 сом 10 тыйындан, ал эми дизель отуну 3 сом 20 тыйында кымбаттаганын айтууда. Бирок унаа менен жан баккан айдоочулар абал таптакыр башкача экенин жана баалар күн санап өсүп жатканын айтышууда. Анында жаз жакындаган сайын күйүүчү майдын кымбатташы дыйкандарды бир топ түйшүккө салып турган учуру. Ай 92 31 сомдон 1 ай мурун бар болчу да. Анан мына 1 айдан 1 ай боло элек күндө 2 сом 3 сомдон көбөйтүп отурушу эле мына 41 сомго чыгып калды уже. Ай 92. Күнүмдүк эле нан чай, андан бөлөк эчтеке жок. Бул кымбаттатпай деле койсо болмок. Азыр тең бойдо мына оору жүрүп атса, момунтуп кыйналып атса, жардам бергендин ордуна улам бирдеме бааны көтөрүп эле атышат. Жазгы талаа жумуштар келатат. Мына айда айдаш керек. Севиш керек. Отсак пайдасыз деле болуп калат ал айдап эметкенде күзүндө. Ай кандай эме болот ал? Кандай түшүм болот? Жанагы монополия деген иштебей жатат го деп ойлоп атам мен оюмда. Кыйратып атабыз дейт, бирок кыйратканын көргөн жок. Наоборот, баары өсүп атат. Май куюучу жайлардагы кымбаттоодон улам капчыгы жука унаа ээлери кошуна өлкөдөн ат кесилип жол менен келген бензинди колдонууга аргасыз. Жол боюнда желин бөтөлкөлөп саткандар май куюучу жайлардыкына салыштырмалуу 2-3 сомго арзан. Маселен, ошол эле АИ 92 үлгүсүндөгү бензин литри 35-36 сомдон бааланууда. Дизель отунун баасынын өсүшү россиялык мунай өндүрүүчү ишканалар күйүүчү майлоочу майдын дүң наркын кымбаттатканы менен байланыштуу дешет экономика жана финансы министрлигинен. Былтыр нефтини кайра иштетүүчү ири компаниялар мунайды арбын өндүрүп, бирок пандемияга байланыштуу анын бир нече тоннасы өткөн эмес. Ушундан улам ал ишканалар быйылкы жылдагы көлөмдү азайткан. Бир жагынан 3-4 завод толук оңдоп түзөө жумуштарына байланыштуу иштебей токтоп туруптур. Калктын бензин менен дизель отунуна суроо талабы өскөнү байкалары менен компаниялар бааны дароо көтөрүшкөн. Мына азыркы биздин баягы монитор жасаганыбызда мисалы үчүн ошол эле Россияда эле бизден мындай өйдөрөөк да баасы рыночный баасы. Белоруссияда дагы, Арменияда дагы, бул жерде только биз мына кошуна Казакстан Республикасында бизден бир 3-4 сомго арзаныраак, а болбосо биз андан кийин эле мына арзан деп мына бизди айтышат да. Нефти трейдерлер ассоциациясы болсо бул кымбаттоолор болоорун алдын ала эскерткенин айтышат. Буга чейин бензин менен соляркан наркы 2.5-3 пайызга кымбатташы мүмкүн экендиги белгиленген. Биздин нефти трейдер баягы мурда алган калдыктардын эсебинен аба арзаныраак келген да, ошонун эсебинен кичине кичине баягы 10 сомго тери чыгарган жок. Бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча эгерде орто эсеп менен карасак бензин группасына 4 сомдон ашыгыраак болуп кымбаттады, ал эми дизель отуну болсо 3 сомдон ашыгыраак болуп кымбаттады да. Эми алыскы биздин аймактарга мисалы үчүн Баткенге же болсо нарында баягы ат башыжак тараптарга ал жакта кичине кымбатыраак. Адистер алдыдагы 2 күндө күйүүчү майлоочу майдын баасы дагы 2-3 сомго кошуларын белгилешүүдө. Ал эми март айында нарк кандай болот азырынча божомолдоп айтуу кыйын. Себеби Россия келерки айдагы мунайдын баасын беките элек. Ал жакта баалар аныкталганда гана Кыргызстанда бензин менен дизель отунун кымбатташы же арзандашы билинет. Дүйшөн Шаршембеков, Владимир Кулбалдыев, НТС.